Азыр ошого ар дайым бут койгонго аракет кылып атат. Бирок кандай гана тосук болбосун, тосуктар булар тарбиялайт, күчтүү кылат. Ушул катары мына ушул чоң мектепти өтөгөн Тазабек агабыз дагы өзүнүн иштери менен мына ушуну далилдеп турат. Ушул ЭКОну буюрса жеңишке биз жетебиз. Биз башынан баштап ушул уран менен кетип атабыз. Жеңишке жетебиз. Биз эң кооз, мына бүт Кыргызстанга үлгү боло турган ушул биримдик. Бул эки элди бир кыла турган, ушул бир сезимде, бир улутубуз, биз эл, бир элбиз деген ушул сезимди бере турган бул тандем. Бул ушуну колдоп бергиле. Биздин достугубуз, мындай агайындилигибиз түбөлүккө карап кетиш керек. Ушундай ар түрдүү айырмалар, ар түрдүү биздин ичибиздеги бизди узак кыла турган нерселер жок болуп, бүгүнкү күндө биз, мына биз, өзбектер, ден соолугуңар кандай дей турган болуп үйрөнүп калдык. Биз тилибиз деле, диалектибиз деле бир болуп, ушу бир сезим менен биз кетип атабыз. Кыргыз эли дегенде биз жөнүбүздө сүйлөп аткан биз дайым.